Учурда Бишкек шаары, Иркон Строй. Ал эми бул жакта аябагандай окуучулар көп. Анан деген башталгыч класстагы окуучулар бар бул жакта. Азыр бүткүл маалыматты мен сиздерге өткөндөн кийин айтып берейин. Мына жерде дагы аябай кооптуу. Мына жактарда азыр артымда окуучулар бар. Анан деген аялдамадагы окуучуларды да мен сиздерге азыр көрсөтөм. Ал эми бул өзүңүздөр байкагандай, мына мечит бар бул жагында. Ал эми бул көчөнүн аты Барпы Алыкулова. Кандайсыздар, амансыздарбы? Окуучу балдар аябай көп, автобуска алар батпайт. Ал эми учурда Бишкек шаарынын мэриясы, ошондой эле илим билим берүү министрлиги, транспорт министрлиги мына ушундай маселелерди эмне үчүн карабайт? Элдердин маселесине эч кандай көңүл бурбагандай көрүнүп атат мына.